Билинос колун битере чилерге пьетте кем ол кодду бүгүнгеттен кийин үрдүк үйрөккө документ тутуу сагаланына сейили Екатерина Мосова кепсир. Дахекие бүлүттен келбит аялгар Туткаров уху кеңи барбакка бүгүн кийин камыхыяга документтарын туттарды. Эдер кии иетин кытта холку согустар. Тоод етер бир келим экзамен түмүге үчүгей, сүз тоуан бал, өссө региондагы олимпиадага кыйлах. Ол ата Красноярскедагы университетке тутуу детигер кийлерге мектелинен турар. Кыраха жамыты тутуу кентирсакпин, тутуу курдун кии барын тукара айды турар. Тутуу... Быйыл дойду үрдүк үйрөгөн кыхытыгар 200-300 такса туз сыалаах месте көрүлөн турар. Онуха бир бастыгынан региондагы олимпиадага бастаабы тоголор күрестеэллер. Түгүнчатан такка кеттүбүт олимпиадага 600 такка рекомендация быттары. Бихи билигин ол курдук олимпиада кыйлаах олобутун кетехел робот 5 жыл адылы. Өскөтүн 5 жыл экендиттен олимпиада быт кыйлаах рекомендованы олобут келбет түгөннергер бихиги университеттер кытта согласуйдан барамыт общий конкурс билерих бетенсеп. Келер үйрөк жылыгар Сахасирин ычатын 6-10 такса Россия кийин үрдүк үйрөгөн терилтете. Уйерге үйрөтөргө белем. Санкт-Петербург коракка медицине, СБС оны технический кайыскаларга өрүү да жолугачы баам болор. Проходной в сумме баллов 200 така булуктак ал үйрөктөргө, потому что, ну, еще вуз курдук агалар. Кийин үрдүк үйрөктөргө документу Сарсырда 9 частан туталлар, Туана камыйяга согуруу кураттарга үйөрүнө сылжар студияндар үлөлүйлөр. Ол эми ордук курдук, тарыхчы сүбелен үйөрүнөр олорор услубияны билейнер эллер. Стипендия бит, оттон 2-нче жылы бит, социальный ден стипендиялар баалар, он сө би повышенный ден стипендия бар, ол бираш үрдүк үйөрүнөр активный позициялах олорго. Целевой тугунан министерствонун келбит оголор, эми эби министерствоттан стипендия. Билигин республика тасөттүгөр үсаңар тыгынча ыччат үйөрнер боллагана бысып бара аны күхүн өссө билген сөп. Маныха кийин үрдүк үйрөктөргө документтары отыйын 5 күнүгөр дээри Жукускайдагы У-транспорын институтугар ылаллар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сакат Бибинеде, Жукускай.